Ассалому алейкум, ардактуу мекендештер, арбаңыздар, амансыздарбы? Бүгүн сиздер тез кабардан Ош шаарындагы Смтут кичи районунан сатыла турган эки бөлмөлүү батирди көрө аласыздар. Бул жол менен келдик азыр. Түз барсаңыздар, шаардагы Кулатов кичи районундагы Барсбек айлампасы бар. Андан Араван тарапка келе жатканда тоонун боорунда мынандай көп кабаттуу үйлөр жайгашкан. Алардын эң акыркысы жолго перпендикуляр түшкөн 107-сериядагы жаңы курулган көп кабаттуу үй. Көкүмбий көчөсү 102. Мына ушул домдун эң акыркы подъездинде экен. Мына, туугандар, эч канча деле жүргөн жокпуз. Бул домдун короосуна кирип, подъезддерди күн батыш тараптан эсептеп келдик. Биринчиси, андан кийин экинчиси, үчүнчүсү, эң аягында мына бул тынч жердеги төртүнчү подъезд экен. Төртүнчү подъездге келесиздер дагы, мына ушул эшиктен ичкери киресиздер. Сатыла турган батир биринчи кабатта жайгашыптыр. Подъезддин ремонту дагы кафелденип, жакшынакай экен. Кирип эле сиздер биринчи кабатта сол тарапка бурулсаңыздар, сатыла турган батир мына ушул батир экен. Батирдин ээси ушул жерде экен. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Амансызбы, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүкүр. Кана, баштадык анда. Биз кирип келдик. Куттуу батириңиздер болсун ушул батир, туугандар. Эки бөлмөлүүбү? Эки бөлмөлүү. Эки бөлмөлүү. Жалпы квадратура канча? Жалпы квадратура 60 квадрат. 60 квадрат чыгат деңиз. Ремонту орто экен, а? Ремонту орто. Эми обой собой майда чүйдө жабыштырып алса, евро ремонт кылам десе, ал өзүнүн иши. Өзүнүн иши, ооба. 60 метр квадрат деңиз. Азыр бул жерде квартиранттар жашайбы же өзүңүзбү? Жок, квартиранттар. Квартиранттарды коюп койгонсуз. Временный квартирада коюп койгонбуз, ооба. Жакшы. Анда баштадык. Эмнеге сатып атасыз, ака? Ушу кичине бир ушу шаарда бир бизнес баштайын деп, ошого жакшы ниет менен сатып атабыз. Жакшы. Батирди сатып бизнес кыласыз, туурабы? Ооба. Ылайым Алла Таалам баштаган бизнесиңизди колдогон болсун, барака табыңыз. Анда баштадык. Бул эки канаттуу чоң эшиктен киргенде бул зал экен, э? Зал. Эң чоң комната. Чоң комнатасы ошол. Эң чоң комната. Квадратура 24 метр квадрат чыгат, туугандар, 4гө 6, 24 метр квадрат чыгат экен. Көрдүңүздөрбү? Мында эки терезеси бар. Жанагы үйдүн жанындагы заправка тарабында жайгашыптыр. Артында бир көчө да бар. Ар бир терезенин астына отопление батареясы коюлуптур. Сыртында темир решеткасы бар экен. Подоконниктери пластик. Потолок, көрүп турасыздар, шпатлевка тартылган, сырдалган, люстра коюлган, а полго болсо мына линолеум төшөлүптүр. Жакшы. Бул зал болду. Эми калган бөлмөлөргө өтөбүз. Бул жанагы эле биз кирген коридор. Эгерде коридордон сиздер түз кире турган болсоңуздар, оң жактагы төрдө турган бөлмө бул санузел экен, э? Санузел. Санузел. Санузел дегенде ванна экен, көрүп турасыздар. Төрүнө ванна коюлуптур, смесительдер менен, дымоходу бар экен, аристон, күзгү баары коюлуптур. Полу, андан сырткары дубалынын жарымынан көбүрөөгү кафелдениптир. Ал эми ажатканасы өзүнчө. Мына бул төрдөгү эшиктен түз кире турган болсоңуздар, бул жагы ажаткана. Мына эки бөлмөлүү батирдин ички ажатканасы, дубалы жарымына чейин кафелдениптир. Ал эми төрдөгү сол тараптагы бөлмөгө кире турган болсоңуздар, ачык жашыл түстө же салатовый цветте жакшынакай жасалган бөлмө экен, боёлуптур. Көрүп турасыздар, бул чакан бөлмө спальный. Спальныйдын узун туурасын айта турган болсок, узундугу 5, туурасы 3,5 метр чыгат. Төрүндө балкону да бар турбайбы, э? Балкону бар, балконун эки выход бар. Балкону бар. Балконго эки выход бар экен. Бул жактан дагы өтсө болот экен. Көрүп турасыздар, балкону кухня менен спальныйдын төрүндө узун келген балкон экен. Балкон лоджия эсептелет, 5,60 узунасына. Узуну 5,60 деңиз, а? 5,60 лоджия бар. Лоджия болуп эсептелинет экен. Жакшы. Терезеси сплошной, ичине темир решеткалары коюлган. Мына ушул эле балкондон биз төр жакка өтүп, эми кухняга ушул жак менен өтүп кетсек дагы болот экен. Мына кайра эле биз кухняга кирип келип калдык. Көрдүңүздөрбү? Эгерде коридорго сырттан киргениңиздерде, сол тараптагы биринчи эшиктен киргениңиздерде, ушул бөлмөгө баш баккан болот элеңиздер. Бул кухня, э? Кухня. Кухня. Квартиранттар жашап жатат. Отопление бар экен. Газ Газ бар. кириптир, э? Газ бар, суу бар, отопление бар. Газ бар, суу бар, отопление бар. Отопление Жылуу экен батирдин ичи, мына, ысык турат. Отопление берди, иштеп атат. Отопление берген, иштеп атат экен. Жакшы. Кухнянын ички аянтын айтып коеюн: туурасы 3 метрден ашыгыраак, узундугу 5 метр чыгат. Аристон да коюлуптур, а? Аристон отдельно коюлган, ооба. Ысык суу, муздак суу бар экен бул жерде, посудомойкада. Посудомойка. Полу линолеум экен. Эшиктери, баардык бөлмөлөрдүн эшиктери бирдей эле эшиктер экен. Мына ушундай 60 метр квадратта чыккан эки бөлмөлүү сатыла турган батирди көрсөттүк. Баасын сурайлычы, бул агам канча дейт экен эми? Баасы 25 000 доллар, акчасын сурап атабыз. 25 000 доллар деп атасыз? Ооба. 25 000 доллар. Кеми болобу, ака, сүйлөшсөк болобу? Кеми болот обязательно. Ремонту кичине начар, ошого кичине бир түшүп беребиз ремонт. Өздөрү косметический ремонт кылып алса болот, бир катар водомусонка берип же болбосо обой жабыштырып алса болот. Под себе өзү ремонтун жасап алат, ошого кичине. 25 000 доллар деп атасыз? 25 000 сурап атабыз. Сүйлөшсөк болот, ками бар. Сүйлөшсөк болот, кеми бар. Вариантын болушу мүмкүнбү? Жок, вариант жок. Бизге эми ошо акча керек, ошону бир иш баштайын деп. Накка, э? Накка. Накка гана сүйлөшөт экенбиз. Документи кандай? Документтер бүт баардыгы жайында, биз өзүбүзгө оформить этилген, өзүбүз хозяин. Жакшы, документтери бар экен, а? Документте бир эч кандай бир проблема жок. Проблема жок. Жок. Өтө сонун экен. Өтө сонун, кудай буюрса, өзүбүзгө оформить эткен, хозяин өзүбүз. Жакшы, көрдүңүздөр, отопление бар, суу, свет бар, газ бар, жашаганга шарт бар. Келип эле жашай бересиздер. Калган вложенияны өзүңүздөрдүн чөнтөгүңүздөргө, вкусуңуздарга карап кыла берсеңиздер болот. Жакын жерде машина базары жайгашкан. Западный, Кулатов кичи райондорунда же ага чейин деле жолдун нарак берагында бала бакчалар бар. Мектептер деле негизинен жакын. Эмне бар, Жапалак да бар. Төлөйкөн айыл өкмөтүнүн жанындагы машина базардын нар жагындагы мектепке барып келип окуй берсе болот. Кааласа, Кулатов кичи районундагы мектептерге барып келип турса болот. Маршрут, автобус, такси вообще көп. Жыйынтыктайм: сыртта балдар ойноочу аянт, андан сырткары унаа коюучу жайлар кеңири. Келип батир жакса алыңыздар, маза кылып жашаңыздар. Мен жыйынтыктайм. Экрандагы телефон номерларга чалсаңыздар болот, туугандар. Көрүшкөнчө аман туруңуздар.